Salam dostlar, bugün men özüm okuğan Truman College turalı aytıp bergim gelip jatat. Bul jerde migranttardın köpçülügü anglis tilin bekere okuşat. Atayın bayağıl dengel bolup anglis tilin mıkta bilgender, anglis tilin jaŋ öyrönüp baştagандардын бардыгы дал ушул жерде okuşat. Ал эми эгерде сиз дагы англис тилин Америкага келип бекер окуйм десеңиз, биздин видеону көрүңүз. Жана ошондой эле эң алгачкы Чикагода жашаганыңыз тууралуу тастыктаган бир документ менен келсеңиз, сизди булар сөзсүз регистрация кылышат. Келиңиздер, бүгүн Truman College тууралуу сөз кылалы. My name is Regina Baim. Менин атым Regina. Мен азыркы учурда 3-чү жана 4-чү баскычта англис тилинен окутуп жатам. Бул программа канча убакыттан бери бар? Бул программа 21 жылдан бери иштеп келет. Силердин студенттериңер кайсы өлкөлөрдөн? Бизде дүйнөнүн 80 ашуун өлкөсүнөн студенттер келип окушат. Азыркы учурда Кыргызстандан, Казакстандан, Тажикстандан, Өзбекстандан, Пакистандан студенттер көп келүүдө. Ошондой эле азыр Венесуэладан да келген студенттердин агымы чоң. Ал жактагы азыркы болуп жаткан кырдаалга байланыштуу. Бул курстун максаты кандай? Алар эмне үчүн? Биринчиден белгилеп айткым келет, бул курстар толугу менен акысыз. Биз штаттын бюджетине жана федералдык бюджетке аябай көз карандыбыз. Биз үчүн келип түшкөн арыздар жана катышкандар дагы аябай маанилүү. Азыр курстун негизги максаты студенттерге тил үйрөтүү жана ошондой эле карьерасына жетүүгө жардам берүү. Алар 2 жылдык даражаны алуу жана механик же чаш тараш болуп иштөөнү баштай алышат. Биз алардын карьералык өнүгүшүнө дагы жардам берип турабыз. Биз үчүн тестирлөөнү тапшыруу процесси дагы аябай маанилүү. Тагыраагы студенттердин билимин текшерүү. Канчалык студенттер бул курска көп келип турса, алардын жыйынтыктары да жогору болот. Биздин бюджет дагы ошончолук көп болот. РИА системасы аркылуу дүйнөнүн каалаган жеринен үй бүлөңүзгө жана жакындарыңызга акча жөнөтүү ого бетер тез жана жеңил болуп калды. РИА системасы аркылуу сиз акчаны Кыргызстанга түздөн түз М-банкка жөнөтө аласыз. Акча которууну жөнөтүү үчүн телефон номери гана керек. Акча 10 мүнөттүн ичинде келип түшөт. М-банк чексиз которуулар. Кененирээк айтып берсеңиз, студенттер канчалык жакшы окуган сайын биздин бюджетибиз дагы көп болот. Башкача айтканда далил керек. Студенттер чындыгында тил билимин өркүндөтүп атканын жана биз өз ишибизди аткарып жатканыбызды далилдөө. Биз студенттер кеткенин каалабайбыз, анткени бул биз үчүн жаман. Класстар толук болуп турган жакшы. Болбосо бизге бюджет бөлүп беришпейт. Бул курска кимдер келип окуй алат? Негизи биздин курска качкындар, мигранттар, визасы барлар дагы келип окушат. Сиздердин курска жазылуу үчүн кандай документтер керектелет? Сиздин ID паспортуңуз, Чикагодагы жашаган жериңизди тастыктаган документ керек. Бир курс канча убакытка созулат? Бизде 6 баскыч бар. Университетке тапшыруу үчүн дагы бизде башка курс бар. Сиз англис тил курстук 6 баскычты окуп бүткөндөн кийин биздин университеттин окуу курсун ала аласыз. Бизде акысыз университеттик курс, анан эң төмөнкү баада акылуу курстар да бар. Демек, сиз бул курстардын жардамы менен даражага ээ болосуз. Кыргыз студенттер жөнүндө эмне дейсиз? Алар кандай окушат? Кыргыз студенттер аябай билимдүү болушат, өтө аракетчил жана жакшы окушат. Эмне үчүн бизде кыргыз студенттер аябай көп экени мага кызык болду башында. Чикагодо чоң кыргыз диаспорасы бар экенин кийин билдим. Сабактар 3 саат, 5 саат аралыгы болгондуктан, анын ортосунда тыныгууда студенттер дал ушул жерге кирип, тамактанууга мүмкүнчүлүк алышкан. Ошондой эле тил үйрөнүүгө өзүнчө мигрант студенттер көбүрөөк зар болгондугуна байланыштуу коллежде атайын food pantry же болбосо бекер тамак бере турган, бекер азык-түлүк бере турган жер бар. Биз дагы студент деген дал ушундай карточкабыз менен биргеликте сиздер менен үйүбүзгө азык-түлүк алабыз. Yeah.
bölmesine girdik. Bu yerde süt, yumurta, bizde yumurta gerek, bir de yumurta var. Достор, бизге эки корзинага керектүү эт алыптырбыз, алма алыптырбыз, эң башкысы май алдык. Авиасейлс. Арзан авиабилеттерди ылдан изде. Күрчөндө мен группадан кыргыздардын группасынан билдим. Бул жерде 3 айдан баштап окуп баштадым. Бул жерде Труман Калышта. Труман Калыш мага көп мүмкүнчүлүк берет. Анткени бул жерде биринчи акысыз, англис тилин үйрөнүү курсу акысыз. Экинчиден бул жерде өзүңө ыңгайлуу убакта убакытты тандап алсаң болот. Мисалы үчүн эртең менен, же болсо түштө, же болсо кечкисин курска келип акысыз окусаң болот. Үчүнчүдөн бул жерде эжекелер, ага эжекелер американецтер в основном, то есть носители языка, ошон үчүн жеңил үйрөнсө болот. Кыргыздар көп, көп көрөм кыргыздарды. Биздин эле группада 3 киши бар кыргыз. Группалаштарым ар кайсы өлкөдөн келген группалаштарым. Жашы да ар кандай. Кээ бирөөсү 74 жаш, кээ бирөөсү 17 жаштан 74 жашка чейин группалаштарым бар. Ар кайсы кесиптин ээлери. Сомалиден бар, Афганистандан, Украинадан, Россиядан, жана башка өлкөлөрдөн.